Анда эмесе, балдар, азыркы айта турган мультиктин аты «Бир кап алма». Алманын бул «Бир кап алманын» мультикти сөзүн которгондор Жумагулов Калыгул жана Жумагулова Диана, ошондой эле үн режиссеру, оператор, монтаждаган адам Ади Оверт. Илгери токойдо бир коён болгон экен. Ошо коёндун үй бүлөсү жашаган экен. Коёндун төрт эркек балдары жана бир кичинекей кызы болгон экен. Ошентип ал коён өзүнүн балдарын курсагын тойгузуш үчүн токойго жөнөгөн экен. Там, там, ля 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 ля. Токойдо жүрүп, ары караса, бери караса, бир болбогон козу карындар жүрөт. Козу карындын баардыгы эле караса, дагы бир козу карындар турат. Караса, анын баары тең жарабаган уу козу карындар экен. Бирден көз түбүнө келсе, ал дагы жарабаган, болбогон уу козундар. Ар жакты караса эле алма, бирок ал суунун ар жагында экен. Суунун ичине түшүп алып, чуркап баратса эле, суу терең болуп, болук деп кирип кетти. Кирип кеткен. Ай, кой, артка барып, мен бир башка бир кайык издешим керек деп, ары карап силкинип, бери карап силкинип караса, атайын чоң кыйылган устун жаткан экен. Устундун үстүнө чыгып түрттү да, үстүнө чыгып, алманы көздөй жөнөп калган экен. Алма ушундай сонун бышкан экен, кыпкызыл, ушундай таттуу алма экен. Ак жемиштер сонунда жыргайт менин балдарым. Томпошкам, мампошкам чыйылдак чырылдак секиришип ойношот. Эй, эй, коён, көрүнгөндүн баары эле бул жака келип алып эле, көрүнгөндөр алманын баарын жей берет ушинтип же, уяты жок. Эмне бакырасың? Бул жапайы алма, бул бүт токойго жетет. А менин үйүмдө кой энектерим бар, курсактары ачка. Кой энектерим менин күтүшөт, аттары барыныкы башкача. Төрт уулум бар, бир назик кызым бар. Мен сүйөм кой энектеримди, мен сүйөм коён эректеримди. Ай, сей, кой энек, ушулардын баарын кыйналып эмне кыласың? Андан көрө ошол кой энектериңди эртең бир мергенчи келип туруп, мынтыгын алып чыгып туруп, тарс тарс деп атып салса, Антип эмне айтпа. кыласың, ыя? Ме сага. Же болбосо карышкыр келет да, ар ар деп коёндоруңду жеп салса, эмне кыласың, ыя? Алыңа карап көтөрсөң боло, ал дагы кабыңды жеткире аласыңбы? Эй, коён, эй, кыйшык кулак, үйүңө барып алып, мына эки алмаларыңды жеп алып, кой энектериң Жол ары. Кой энектериң жарылбаса болду. Шашпа, шашпа, сени мен сени көргөзөм, мунуң жөн калтырбаймын. Как ак. Ой, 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 ким бул, ким бул? Ай, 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 кайра эле эмне болуп атат? Ну что такое, честное слово? Кой энек, коркпо, мен сага тийбейм. Андан көрө айтчы, сен кайдан эмне алып келатасың, каяктан келатасың? Үй бүлөм күтүп жатат, алмаларды жакшы көрөт. Томпошкам, мампошкам чыйылдак чырылдак секирип ойношот. Төрт уулум бар, бир назик кызым бар. Лапочка, дочка. Абдылда байке, ооз тийиңиз. Жеп көрөлүчү. Эй, кичинекей кой, ой, мунун ачуу турбайбы. Дагы берчи, дагы. Алыңыз. Да. Алыңыз, байке, менде көп бар, алыңыз. Ой, кадимкидей Аш тамагым болсун. жылап калбадыбы, аябай сонун экен. Мейли анда. Ден соолукта болуңуз. Ден соолукта бол, жакшы кал. Сиз да ден соолукта болуңуз. Кой энек байке, кой энек байке, бизге дагы алма бериңизчи. Негиле, негиле? Ребятки, у меня Рахмат, рахмат, кой энек байке. На здоровье. Рахмат, рахмат сизге. Ай, сен эмне кыйналып жүрөсүң? Мен Эмне издеп жүрөсүң? Мен балдарыма козу карын издеп, бияктан карайм, эчтеке таппайм, тияктан карайм. Жаман болуптур. Эчтеке таппай. Анда алма ал менден, менде аябай көп алма бар. Кел, бул жака да салып берейин. Чоң рахмат, кой энегим, аябай сен мени жыргатпадыңбы, рахмат, рахмат сага, жакшы бара кой. Аш болсун, жакшы кал. Ошентип коён кабын көтөрүп алып, тоодон тоодон өтүп, токойдон токойго, бир жерге уф, эс алайын деп отура калса эле, алдынан: «Бул ким?» Мен кой энек, кандайсың? Кой энек, экөөбүз көптөн бери көрүшө элек элек, каяктан? Жакшы жыттанып атат го, я, жакшы жыттанып атат. Ой, бул алма го, алма экен да, ой, алма экен бул. Ооба, туура айттың, бул алма. Мен сага аш болсун. Ой. Менде көп алма бар. Ой, кандай жыттуу, чоң рахмат сага, кой энек, чоң рахмат. Жакшы кал. Рахмат сага, кой энек. Как, как, эй, эй, токтой тур, токтой тур дейм. Кош бол, кош бол, кой энек. Эй, токто дейм мен сага, эй, токто дегенди угасыңбы сен, токто. Бул ким, бул ким? Сен билбейсиңби, бул коён жинди деген келесоо. Бул деген алманын баарын таратып, үйүндө сыйпаласа эчтеке жок. Ай, сен деген билбейсиң, эмне кылсаң ошол. Балдарым, илгери бир дөңгөчтүн үстүндө кичинекей үй бар экен. Үйдүн ичинде чычкан, чымын, чиркейлердин, анан дагы короз жашап аткан экен да. Атам, атам качан келет? Апа. Кое тур эми, кое тур эми, балам, атаң келгенде анан эме кылабыз. Ура! Алма! Ошентип коён Алма! баардык жолуккандардын баардыгына тең алма таратып келе берет экен. Ошондо баягы карга: «Эй, сен азыр мен айтып берсем жыгыласың. Келесоо коён алманын баарын элдин баарына таратып, үйүндө сыйпаласа эчтеке жок». Анан кийин ошол бир күнү баары чогулуп алып, ошентип токойго тамак издегени чыгат экен. Тамак издеп, ошол жерде баратса, бир Апа. Эмне болду? Кое тур эми, атаң келгенде курсагыңды тойгузат да сени. Ошентип алар барса, бир араба турган экен, эки дөңгөлөк, эки башка экен. Дүк, дүк, дүк. Ким, ким бул? Атам келди, атам. Ким бул? Кто там? Саламатсызбы? Буну апам сизге берип жиберди. Ты говори. Давай вместе. Давай. Бул сизге апамдан. Какой Мой гостиниц. Ай, рахмат, муну каяктан алып келдиң? Билбейм, апам бер деди. Ура, ура, ура! Желмогуз карга жашынып алып, баягы коёнду жамандык кылыш үчүн барып, каптын тешигин тартып, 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 улам тартып отуруп, алма түшкөндөй тешик кылып койгон экен. Алмалар тып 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 деп эле түшүп эле, тып тып деп алманын баары жерге түшүп калган экен. Ошондо карга жанталашып, бактын учуна кона калып, астынан: «Эй, токто! Эй, келесоо, элдин баарына тараттың, мага деле бирди берип койсоң боло, мен деле бирөөнүн баласымын го». Ии, кечирип кой мени, азыр сага дагы алма берем, менде көп да. Азыр. Ой, ой, калбай калыптыр. Эй, эй, коёнек, сен деген келесоосуң, сен деген вообще балдарыңа апарып берсең болобу? Ой, эчтеке болбойт, азыр мен кайра барып алма алып келем, көрөсүң, азыр сага дагы беремин. Эй, келесоо, сен каяка баратасың? Көрүп атасыңбы, шамал болуп, булут каптап жаан келатат, азыр мөндүр жаайт. Келесоо, сен кайда баратасың? Үйүңө бар сен. Эчтеке болбойт, мен азыр дагы алма алып келемин. Нужны мне твои яблоки. А, сенин алмаң мага бук да кереги жок, эч кандай керек. Тьфу! В лесу. Мен сенин абышкаңды жолуктурдум токойдон. Анан кийин ошо сага келсем, а эмне болот экен? Мен деген келбей жатат го. А, эчтеке болбойт. Эми жанагы бир кап алманы алып келе албай кыйналып атса керек. Эй, токтоңуз, мына эки баштыңызды ала кетпейсизби? Жок, аны мен силерге алып келдим атайын, ооз тийип койгула. Токтосоңуз, эми ушунча жакшы нерсенин баарын тең бизгеби? Ооба, сизге аш болсун, жеп койгула. Абышкаңызга менден салам айтып коюңуз. Жакшы калыңыз. Ай, ай, бул деген эми ушунчанын баарын тең алып кетиңиз, кирпичечен аке, алып кетиңиз. Кандай кошуна, бул сага, балдарыңар менен жеп алгыла. Ой. Ошентип баягы коён жамгыр болсо дагы, суукту карабай, шамал болсо да, эчтекени карабай, баягы жыртык кабын көтөрүп алып, баягы дөңгөчтүн үстүнө чыгып, суудан ары сүзүп өтөт. Алманы дагы толтуруп алганга эки колдоп, таягы жок, эки колдоп алманы силкилдетейин деп караса эле, ичинде жыргап карышкыр жаткан экен. Анан коён жээкке акырын чыгып келди дагы, бат баттан териш үчүн чуркап барып силкилдеткенде, карышкырдын үстүнө тыптың. Ой, ой, эмне, мөндүр жаап кеттиби я? Ай, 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 токтот, бул ким? Мен. Ким буякта? Кой энек, кой энексиңби я? Чын эле кой энексиңби я? Мен алма алганы келдим. Эмне кылсам я, эмне кылсам? Мен азыр ойлонуш керек. Так, гвоздикаларды азыр мен сайма кылып, башыма кийип алып туруп, анан ойлонсом, жакшы ойлоном да. Азыр ойлоноюнчу. Кой энек, айта бер эми, кандай, эмне кылып жүрөсүң? Алмага келдим. Менин кичинекей балдарым курсак ачты. Менин байкуш балдарым Томпошка, Момпошка чыйылдак чырылдак секиришип ойношот. Төрт уулум бар, бир назик кызым бар, кичинекей. Ха, күйдөгөн сенин күч кызың барбы? Секирет. Жок, кичинекей назик кызым бар, бир кичинекей. Момпосуйдай болгон Момпошкабы? Момпосуйдай болгонбу, э? Момпосуйдай күч эмең барбы, кой энең барбы, э? Жок. Чоң Жок. аябай. Жок, бир кичинекей назик кызым бар. Очень. Кичинекей, мен коёндорду сүйөм. А биз алма жакшы көрөбүз. А мен Кичинекей коён кызым алма жакшы А көрөт. менчи, коёндорду жакшы көрөм. Мен коёндорду жегенди жакшы көрөм. Мындай үстүнө мындай туздан сээп жегенди Тийбечи мени. жакшы көрөм. Мына мынтип, мындай туздан сээп сээп, анан ах, жеп алсам, ах, кандай сонун! Ошондо коён жанташып, ары карасын таппай, алмаларды силкилдетип ийгенде, башына дыбыр дыбыр түшүп, өзүнүн кабыгын кармаган бойдон, суудан чапкан бойдон кетет экен. Ошентип карышкыр секирсе, баягы жыгач башына түшүрсө дагы болбой, коёнду кубалап: «Токто, коён, токто, коён, мен сени жеймин азыр», – деп артынан кубалап келатканда, коён эптеп жанталашып үйүнө жетип, үйүнө чуркап келаткан экен. А үйүндөгү коёндору жыргап, баягы коноктор алып келген тамактан жеп отурганда, дөңгөчтүн астынан эле бирөө түртөт: «Мен кайда жүрөм? Бул ким?» «Мен коёнмун». «А, ооба, мен анда туура түшкөн экен». Коён: «Жок, канчадан абышкан келатат да эми. Коркпо, мен туура эле келген экенмин, туура эле казып келген экенмин. Мынакей силерге, мына силерге сабиз, капуста, жер жемиштин баарын алып келдим мен силерге». А тиги коёнду карышкыр кубалап келатат: «Эй, токто, токто, жетсем тим эле жеймин мен силерди», – деп. «Токто», – десе эле, капты ача койсо, каптын ичине кирип кетип, «Токто», – деп, даң деп башы жерге тийип, анан карышкыр мээси айланып, ошол жерден каяка барарын билбей адашып калганда, кулап түшүп кетет экен. Анан коён болсо үйүн көздөй чалпаңдап чуркап келатса, байкуш кой энектери жыргап уктап аткан экен. Аялы болсо ыйлап, качан келет деп эшикти Жардамга, жардам! «Жап эшикти, жап эшикти, жап!» Жардам! деп эшикти жапканда, коёнек келип: «Ии, байкушум, эмне болуп кетти, эмне болуп кетти? Менин коёнегим, эмне болду сага? Ата, атам Эмне болду келди. сага?» Ата! Ушул Ура! эле Ура! ар жактан Эшикти катуу жап. Мени Кечирип койгулачы. Кечирип койгулачы, мен эшикти Карышкыр алып келди. келген жокмун. «Эшикти жапкыла, жашынгыла, жашынгыла, жашынгыла», – деп туруп, төшөктүн астына кирип кетет экен. «Эй, үйдө бирөө барбы? Мен коёнек барбы? Эй, косой, где? Коёнек, мени таанып атасыңбы? Мен Абдылда». Ой, Абдылда байке, кандайсыз? «Мен силерге, мынакей, атайын бир бочка бал алып келдим, жеп койгула. Мына, балдарың менен жеп койгунуң. Кош бол». Ла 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 ла. Ак жемиштер сонунда, жегиле, жегиле, балдарым. Мампошка, мампошкам, чыйылдап, чабылдап, секиришип ойношот. Өзүнүн балдары менен Төрт уулум бар, куунап, жыргап бир жашап калган назик экен. кызым Ошентип, бар. жырга үйүндө Жегиле, балдарым. столу Аябай кадимкидей силерди ийилип, сүйөм. тамактан ийилип, курсагы тоё жыргап жеп, бактылуу болуп отурганда, терезеден кирип келип: «Мага эч ким ырдабайт, мени эч ким папашка дебейт, мени эч ким жакшы көрбөйт». Менин эң кичинекей назик кызым бар. Десе, кичинекей кыз. Ошентип, балдар, көрдүңөрбү, кандай жакшы коён элдин баардыгына жардам берсе, ага дагы баардыгы жардам берди. Жакшы калгыла.